Кутмандуу күнүңөр менен, урматтуу достор. Билесиңби, KG долбоору кайрадан өзүнүн түз эфирин баштап жаткан маал. Достор, бүгүн бизде конокто Билайн уулдук компаниясынын санарик продукттарды жетектөө боюнча менеджери Чыңгыз Монокбаев бар. Саламатсызбы, Чыңгыз мырза? Саламатчылык. Билесиңби, KG долбоору бул жаштардын жана өспүрүмдөрдүн көйгөйлүү суроолоруна тиешелүү адистеринен жооп берүүчү долбоор. Анан бизге дагы кантип программист болсом болот деген суроолор көп келип түшөт. Ошолордун артынан сизди конокко чакырып отурабыз. Алгачкы эле суроону баштай берсек. Мен айтсам бир оор жолду басып өттүм окшойт программист болгону. Неге дегенде биринчи окуум боюнча дипломатка бүткөм. Кийин учкучка да окуп көргөм. Бир жолум өзүмө жакпай, бир жолумдан ийгиликке анча жетишпей, кийин программист болууну чечтим. Мен оюмда өзүм мектептен эле программист болгон жагат эле өзүм, ага ушу технологияларга аябай кызыгат элем, бирок менин оюмда аябай татаал көрүнөт элем ага. Бирок чындыгында андай деле татаал эмес экен. Эптеп баштап окуп үйрөнүп алса болот экен бардыгын эле. Ошол эгер программированияны окуйм деп силерде ой бар болсо, демек силер ага жетише аласыңар деп азыр эле айта алам. Эмне дегенде ар кандай көп ойлойт, мен жакшы математиканы билбейм же жакшы алгебраны билбейм, программист боло албайм деп. Бирок ал туура эмес. Алгебрасыз деле жөнөкөй эле бир логика керек ага. Ар бир адамда эле бар нерсе ал. Мен эмени сунуштайт элем. Оңоюраак программалоо тилинен баштасын деп. Мен мисалы Python тилинен баштагам. Бул жеңил, баштаганга аябай жеңил тил болуп эсептелинет. Бирок андан да жеңил жолу бар. Бул мисалы сайт жасоонун фронт-энд жагы бар. Бул бизге көзүбүзгө көрүнүп турган жери. Жана бэк-энд жагы бар. Бизге көзүбүзгө көрүнбөй турган, логика жүрүп турган жери. Ошол бизге көзүбүзгө көрүнүп турган жерди жасоо оңоюраак эсептелинет, фронт-энд. Биринчиден версткадан баштаса болот, HTML, CSS деген язык разметки деп коет. Ошодон башталса болот. Ага курска баруунун деле кажети жок, менимче. Эмнеге дегенде көп онлайн курстар бар, мисалы HTML Academy, Checkit.ru деген сайттар бар. Андан тышкары codeacademy.com деген ар кандай ресурстар бар. Эгер курстарга барганы мындай мүмкүнчүлүгү жок болсо, ошондой курстарга онлайн курстарды өтүп эле үйрөнүп кетсе болот. Курстарды бүтүп эле эң маанилүү жери курстарды эле окуп, анан эч билгениңди ишке ашырбай жүрө бересиң да. Илимиң бар, бирок эч нерсе жасай албайсың. Курстарды өтүп эле эптеп стажировкага бир IT компанияга кирип алыш керек, эң жакшы жолу. Бизге Билайнга да стажировкалар ачылып турат. Өзүңөр кирип карап, чалып билип көрүп жүрүп жүрсөңөр болот. Ошол стажировка өзү аябай жакшы нерсе, мүмкүнчүлүк, аябай өсүп кеткенге мындай мүмкүнчүлүк берет. Бул эң туура эмес нерсе менин оюмча. Неге дегенде азыр биздин мамлекетте мисалы баары эле юрист болуп алса, чындыгында бир канчадыр юрист местосы, вакансиясы болот да Кыргызстанда. Андан көп болсо, ал юристтер же Россияга кетет, же башка коммерция кылат, же башка жумуш кылышат. Бирок программирование менен андай нерсе кезикпейт. Эмне дегенде программисттер кандай көп болсо да, эгер биздин ички рынокко программисттер ашык болсо, дайыма тышкы рынокко иштесе болот. Мисалы Америка менен, Россия менен бизде көп адамдар ошентип иштешет азыр. Россия менен эмне дегенде программист болуп иштөө үчүн ал жерге баруунун кажети жок. Бул жакта болуп эле интернетиң бар болсо болду. Жумушсуз калбайт эч убакта.
Менимче фреймворктор жөнүндө сөз кетип баратат. Ооба көп жакшынакай фреймворктор бар. Мен да аларды колдонуп сайт жасайм өзүм. Мисалы Python'до эң жакшы, эң популярдуу фреймворк бул Django эсептелинет. Мен ошол Django разработчик болуп да эсептелем. Алар жөнөкөй тил менен айтканда, биздин ордубузга мындай жазылган нерселер. Биз алабыз, блокторун терип алып эле конструкторго окшоп сайт жасап коебуз да. Ошондой. Мен сиздин ордуңузда болгондо, ошентип айтайынчы. Мен сиздин ордуңузда болгондо заочный отделениеге өтүп алып, өзүм курска бармакмын. Же болбосо өзүм интернеттен эле окуп, иштей баштамакмын. Иштей баштаганда гана үйрөнөсүңөр аны. Мисалы азыр университеттерде Delphi деген эски мисалы программалоо тилдерин үйрөтүшөт. Бирок азыр рынокко ал керек эмес. Эч ким Delphi менен жумушка албайт азыр. Эми Кыргызстанда мен көргөн эмесмин андай вакансия. Ошондуктан азыр рынокко керек нерсени окуу үчүн же курстарга барыш керек, же онлайн курстарды өтүш керек. 4 жыл кетирүүнүн кажети жок менимче. Саламатсызбы? Хостинг деген эмне дейт? Хостинг бул сайтты, мисалы сайт жасап, анан сайт бир жерде мындай айтканда жашаш керек. Биринчиден сайтты жасап атканда ал биздин өзүбүздүн компьютерде эле болот. Интернетке чыгаруу үчүн хостингге жасаш керек. Бул хостинг компаниялар болот, өздөрүнүн компьютерлерин арендага беришет, мындай айтканда. Ичине биздин сайтты киргизип, интернетке доступ ачып, кийин биздин сайт ошол компьютерде иштеп туруш керек дайым. Ошону хостинг деп айтат. Мен силерге кеңешим, эч качан окуганды токтотпогула. Мисалы азыр кээ биркилер кыргыз эле тилин билип, орус тилин билбей жатсаңар, албетте орус тилин окугула, андан да токтобой англис тилин окугула, программирование тилин окугула. Программирование тилин англис тили менен окусаңар, аябай жакшы ийгиликтерге жетишесиңер. Кыйын экен деп таштап койбогула. Эгер бир программирование тилин үйрөнүп алсаңар, анда токтоп калбагыла. Токтобой окуй бергиле. Албетте ийгиликке жетишесиңер. Канча көп билсеңер, ошончо көп айлык майыңар болот. Ошончо көп ийгиликтерге жетишесиңер. Ошол менин кеңешим. Урматтуу достор, бүгүн бизде конокто Билайн уюлдук компаниясынын санарип продукттарды жетектөө боюнча менеджери Чыңгыз Монокбаев конокто болду. Биз силер менен коштошобуз. Кийинки түз эфирге чейин саламатта калгыла. Саламатта калгыла.